Ооба, өзүңүз жөнүндө айтып бериңизчи. Деги эле сиз, Шарип Абдыкадыров деген ким бул? Себеп дегенде, мына сүрөттөрдү көтөрүп келипсиз да. Бул жерде азыркы мына жаңы шайланган Оштун мэри Жанар Акаев менен түшкөн сүрөттөрүңүз бар экен. Ал сизди чал эмес, бул аксакал экен деп жакшы пикир калтырган пикирлери бар экен. Ыраазычылык кат алыпсыз мына жерде прокуратурадан. Андан кийин ошо жанагы укук коргоо органдарды атайын чакырып, бир сааттарды алыпсыз. Кыскасы, ушул боюнча бир айтып бериңичи, мактаныңызчы. Жанар Акаев «Ооба, — деди, — мен сизди түшүндүм», — деп туруп, мен азыр дүйнө жүзүгө жатып, анан кийин Фейсбук аркылуу чакырды. Менин мынандай эмгектерим боюнча жүздөгөн адам мени колдоп чыгыптыр да. Мынандай бүтүн кылган иштерим, мынаны сиз эми окудуңузбу, окуп билбейм. Ошондо мынандай айтып атат: Москвада мындай ишти кемде кем адам кылса керек, мына өз пайдасын эмес, эл пайдасын оңсоңуз деп. Мунун мааниси, 300 адам союз убагында, кыскача айтам муну, 300 адамды чөп иштетип, жеген ичкенинен ашкан жок деп бербейт. Мен ден соолукка байланыштуу күзөт бөлүмүнө бригадир болуп иштеп калып, чөпкө чыктым. Анан бухгалтериядан текшерсем, оң кол, сол кол болуп алынган экен. Элдер айтты: «Биз алган эмеспиз», — деди. Кыскасы, Москвага барып, Москва аркылуу 300 адамдын эмгек акын алып бердим. Мынанда баардык далилдер бар. Москвага барып алып бергеним бар, башка бар. Мен эми 14 жашымдан, 15 жашымдан бери баштаганмын. Ушун боюнча өмүр бою баштап келатам. Мамлекетке канча салым коштуңуз? Салым коштум, 9 миллионду Жалал Абадка коштум. Коррупция менен жер боюнча баса берет, баса берет, мени ачып туруп. Ошон үчүн мага 100 жылдыкка карата мына саат менен, мындай саат менен ыраазычылык кат берди. Анан мынаны Ишеналиев окуп чыгып: «Мындай адамдар чанда кездешет, мен сизди, — деди, — сыйлайм», — деп туруп, анан кийин 100 жылдыкка карата мени чакырды. Баардык райондордон прокурор келди, ошону берип түшүндүрдү. Себеби бир эле Кайсы жылы? 2 жыл өтүп барат, ошондон эмеси бар. Мына. 2024-жылы? Жок, мынанда. Ушунда 2024-жылда турбайбы бул жерде, мынакей. Болду. Жалпысынан ошондо мамлекетке бир топ пайда келтирдиңиз, а? Бир топ пайда келтирдим. Анан кийин бул эми мен баягы телевидениеге, немеге чыгып жүргөндүктөн, өзгөндө баягы Жалал Абадтыктар, өзгөндө дагы жабыр тарткандар, Жалал Абадтыктар катышып турат экен да. Базардын ичинде бир соодагер аялды, бир базардын ичиндеги мыйзамсыз иштерди жазып койгон экен. Аны уруп, бооз ачкыч кылып койгон экен. Анан мени угуп калып барат. Игембердиева Мухая деген. Анан мен анын укугун коргоп, Талипов деген коррупция боюнча иштеген адам бар эле ошол маалда. Ошого жазып, текшерткенде мыйзам бузуучулук жок деген жерден 1 миллион мыйзамчылык чыкты. Мынанда бар, баардыгы бар мына китептерде. Мен архивде кылган иштеримдин баардыгын эмгегин баалап турам. Ошондо эми мен 9 миллион деп атам, 9 миллиондон дагы ашыгыраак, 11 миллион пайда келтирип өкмөткө. Жалпы Өзгөндөгүнү кошкондо 11 миллион болуп атат.